Мэрияның астына келіп тұрып, біреу салып алсын бірдеме. Біреуңерді басып келбейсің. Салып бүткеннен кейін ана мен алға десем, біреуңерді қайра ала албайсың. Бұл сот менен шешеді. А салып отқанда бұл незаконно салынып отқан, оказывается, болу керек тұрбайбы? Мен düşünүм ушундай болуп атат да бияқта. Бир эле кафенин кайкына чыгып атат. Мындай кафеден канча кафе бар бизде? Значит, получается, баары эле незаконно турган. Мне кажется, даже бирде документи жок кафелер бар болуш керек бияқта. Эчтекеси жок. Мен таң калбайм даже, если ошонун суусу, свети даже уурдалып жасалып койгон бекер. Бир тыйын эч жакка төлөбөгөн кафелер бар. Азыр мен дагы айтып атам. Көзөмөлдө бирокчу, эгер дагы подключение кылсаң, знак дагы телефон чалуулар же сүйлөшүүлөр же акча болгон. А именно ошол эле жанагы 100-токтомдун 6-пунктта турат. Архитектордан суроо талабы менен гана алынат тек заключение деп атат. Архитектор айтат, эчтеке берген жокмун дейт. Архитектор ушуну практикада айтып атат. Кече ушуну сунуштарды эле. И чё сейчас теперь? Замкнутый круг. Сен эчтеке кылбайсың, бул эчтеке кылбайт. Ана ким эмне кылат анда? Анда эмне жүрөсүңөр бияктан? И чё, сот 1-2 ай, 1 жыл, 2 жыл болуп чоюлуп кете берсе, ошентип жүрө береби? Тиги иштей береби ошентип эле? Незаконно. Кеп кафенин баарын жабыш эмес. Баары мыйзамдашып иштесин. Но салыкты вот салык инспекция менен, байке менен давайте изучать. Это копейки то, что они платят. Мындай болбош керек.